Рахмат, Жамиля Кубанычбековна. Урматтуу Алмаз Акунжанович, бүгүнкү күндөгү эң көйгөйлүү маселелерден, өзүңүзгө белгилүү болгондой, Ош областынын Кара Суу районундагы бир топ жарандардан, мамлекеттик администрациядан кайрылуулар келди эле. Алардын ичинде бүгүнкү күндө көйгөйлүү маселе болуп аткан жол коопсуздугун көзөмөлдөө бөлүмү, ГАИ деп коебуз. Өзүңүз билгендей, бүгүнкү күндө Кара Суу районунда 400 миңдин айланасында АТРден кийинки калк жашайт. Территориясы боюнча дагы эң чоң район. Бүгүнкү күндө ГАИ, 21 гана ГАИ кызматкери эмгектенет экен, болгону беш кызматтык унаа бар. Ал 21 ГАИ кызматкеринин дагы бир тобу ошол жанагы административдик корпуста отурушат, көчөгө төрт гана кызматкер чыгат экен. Ал эми бүгүнкү күндө жалпы, мисалы, жолдорду тазалоо, ар кандай кылмыштарды, жол кылмыштарын алдын алуу максатында көп мындай шалаакылык иштер болуп атат. Ошого Ички иштер министрлиги менен биргеликте, бул ГАИ кызматкерлеринин жетекчилиги менен биргеликте ошол маселени чечип бербесек болбойт. Себеби эми элестетип көрүңүз, төрт кызматкер кайсыл жака жетет? Болгону беш автоунаасы бар кызматтык, анын экөөсү бузук жатат. Үч машина менен кандай иш кылат аларчы? Жалпы Кара Суу район боюнча 1692 чакырым жолду тейлейт экен. Анын ичинде 103 километр эл аралык жолдор бар, 208 километр мамлекеттик, 290 километр облустук маанидеги, а 1091 километр райондор аралык ички жолдор. Эми ошончо чоң километрге төрт кызматкер кандай жетишет? Ошого тез аранын ичинде бир жогорку жетекчилик менен дагы суранып, бир областтык облГАИден дагы бир кошумча бир взвод тартып, бир алдын ала иш чараларды жүргүзбөсөк, бүгүнкү күндө абал оор. Ошону тез аранын ичинде, Жамиля Кубанычбековна, протоколдук тапшырма берип, бир көзөмөлгө алып койсок. Рахмат. Аппарат тиешелүү комитетке протоколдук тапшырма жиберилсин.